Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Бүгүн биздин өлкөдө 3 бийлик бутагынын алакасы кандай болуп атат? Үчөө тең ошол бири-бири менен алакашканга, мамиле жасашканга, биздин өлкөнүн, элдин түпкү негизги максаттарын ишке ашырууга аракеттерин бүгүнкү акыбалы кандай деген биздин парламент эмне менен жашап атат? Биз билбеген дагы кандай нерселер бар жалпы элге мындай белгисиз. Ушул жаатында бизге кенен чонон мындай бир айкын маек берсин деп, Ыйман Нуру фракциясынын депутаты, эми көпчүлүккө аттын кашкасындай белгилүү болуп калды. Көбүрөөк мындай бир баарыбызды козголткон маселелерди көтөрүп, Айжигитов Султанбай агайды чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Сиз экөөбүз бүгүн биринчи жолу эле сүйлөшүп аткан жокпуз. Сиздин мыйзамдарыңыздын айланасында да сүйлөштүк. Бирок азыркы күндө мыйзам чыгаруу бийлиги башка сот бийлиги менен, ошол эле аткаруу бийлиги менен алакасынан мурун өзүнүн акыбалын таппай калган акыбалда турасыңар. Мына кечээ Конституциялык соттун чечими менен эч кандай парламенттин депутатын жоопко тарттырыш үчүн силердин макулдугуңар жок эле ал ишти аткара берүүгө толук жол ачылып калыптыр. Бул эмне дегенди билдирет? Эми сиз маданият чөйрөсүнөн келген жоксуз да, сиз коопсуздуктан, мамлекеттик иштерден келген адамсыз парламентке. Эч нерсе сизди ойлондурбайбы? Бул Мадумаровду мындай жоопко тартабыз деген аракет мурда да болгон, былтыр да болгон. Азыр эми кайталанып атат. Бул алдынан бир белги болду эле, жанагы биздин конституциялык сотто депутаттар абсолюттук кол тийбестик менен пайдаланып атат деп регламентте 46-беренесине оңдош керек деген. Ошону конституциялык сотко берип, ким берген аны деле дайынсыз болуп атат. Бирок конституциялык сот өзүнүн чечиминде ошол биздин регламент, Жогорку Кеңештин регламент 46-беренеси депутаттарды абсолюттук кол тийбестикке ээ кылып атат. Ошондуктан ал биздин конституцияга туура эмес, туура келбейт деген ошондой чечим чыгарып бергенде эле мен ойлогом мындагы бирдеке болот го деп. Ошо көп кутулбай эле мен кечээ эмеде сессияда мен болбой калдым эле, командировкада болуп. Ошондо генеральный прокурор кайрадан каралуу жасаптыр. Ошол Мадумаров үстүнөн иш козгогонго уруксат бергиле деп. Ошонун негизинде азыр комиссия түзүлгөн. Анан комиссия азыр эми бир айдын ичинде чечиш керек. Уруксат береби, негиз барбы, ошону жоопко тартканга жокпу деген. Мөөнөтү бир айбы? Мөөнөтү бир айда бериш керек. Если вы помните, буквально 2-3 дня назад Конституционный суд какое-то объяснение давал, что возбуждение уголовного дела не потребует согласия парламента. Помните, да? Буквально 2-3 дня назад. Это лично для Мадумарова было подготовлено. Мен ойлойм, Мадумаров эгер мен өзүм жеке оюмду айта турган болсом, ал Мадумаров мага деле көп жери жакпайт. Мен анын тарапташтары эмесмин. Бирок азыркы аракеттери иш козгоп жоопко тартабыз деген бул туура эмес деп ойлойм. Себеби деген Мадумаров ал коомго деле, бийликке деле, мамлекетке деле эч кандай коркунучу жок. Ал илгертен эле ошондой болчу. Себеби ал киши сүйлөйт, сынды айтат, критиковать этет. Бирде тууру, бирде туура эмес. Бирок өзүнүн депутаттык эмесин аткарып атат. Ошондуктан ал эч кандай коркунучу жок ал кишинин. Ошого мен ойлойм, муну искусственный жасалмай эле, мындайча айтканда, батыр герой кылып ататтар. Анан бул бир жагы, экинчи жагы мен ойлойм, Мадумаров көптөн бери президент болом деп аракет кылып жүрөт. Анан бүгүнкү күндө ал киши мындай карап көрсөң психологиялык жагынан отурганга деле даяр. Тем более бардыгы традиция болуп калды, президент болуш үчүн же премьер-министр болуш үчүн обязательно отуруп келиш керек деген ошондой ой менен деле эми болуп атабы. Бирок негедир кандайдыр бирок бул жакшылыкка
алып келбейт деген ойдамын. Жалпы жакшылык алып келбейт. Эми биз Адахан Кимсанбаевич менен бир кабинетте көп жыл отурганбыз, телевидениеде иштеп. Ал киши деле мага өзү жеке жага бербейт, бирок анын азыркы өзүңүз айткандай кээ бир айткан сөздөрү элге жагып атат, анын чындыгы жагып атат. Мыйзам чыгаруу бийлиги бүгүнкү күндө өзүнүн алсыздыгын билдирип койду. Кыргызстандын мыйзам чыгаруу бийлиги. Биринчиден алар өзүңөрдүн дагы ич араңарда баягы чоң маселелерге келгенде бириккен бир ойду бир муштум боло албаганыңар көрүнүп турат. Бирок эми ал парламенттин табигаты, ал ар түрдүү партиялардан, ар кайсы адамдардан чогулган. Ошондон улам кыргыздардын демократиясында ушундай мыйзам чыгаруу бийлигиндеги аркыл жанагы Крыловдун тамсилиндей акыбал керекпи? Биринчиден эмнени айтса керек? Парламенттин ролун айтыш керек да коомдо. Мен ойлойм, саясий коомдо парламенттин вообще мамлекеттин түзүлүшүндө парламенттин ролу аябай чоң, эң бир мындайча айтканда алдыңкы ролдордо эле, себеби деген бул мыйзам чыгаруу бийликтин бутагы да. Ошол кандай мыйзам чыгарса, ошого жараша оюн болот. Мындайча айтканда оюндун эрежесини, иреттерин чыгара турган. Ошондуктан эгер кандай мыйзамды жазса, ошол мыйзам менен карапайым адымдан тартып президентке чейин ошол мыйзам менен жашаш керек да. То есть мындайча айтканда парламент эгер коомдун өнүгүүсүн бир жака буруп коем десе, өзүнүн мыйзамы менен эле буруп койгонго мүмкүнчүлүгү бар да. Күрөшпөй, кылыч албай, андай кылбай туруп эле, эгер бир парламент болсо, бирдикте болсо, эгер буруп коем десе, буруп коет да. Мындайча айтканда, бурулуш нерселер парламентте башталат. Анан любой мындайча саясий оюндар деле парламентте башталат. Мындайча айтканда, любой саясий оюн деле парламент аркылуу өтөт. Себеби деген, да, барометр да, ошондуктан парламенттин ролу аябай чоң. Ошондуктан парламенттин деңгээли, сабаттыгы, анан жана тазалыгы өтө маанилүү да. Сиз эми айтып атпайсызбы, мындай алсыздыгын көргөзүп атат. Башынан эле, может быть, 90 эң биринчи бая легендарный парламент, 93 жылдагы легендарный парламент, может быть, кандайдыр бир толук кандуу, күчтүү парламентке, толук кандуу парламенттин немеси талаптарына толук кандуу, может, ошол жакыныраак болгондо, анда деле жакын деп айтууга болбойт. Ал эми калгандары уже Акаев баштап конституцияны өзгөрө баштаганда өзүнүн жанагы шарттарына, өзүнүн кызыкчылыктарына, мындайча айтканда, аткаруу бийликтин кызыкчылыктарына жакыныраак кылып, президенттин эмне полномочияларын көбөйтүп, ошондой системага салып койгондор да. Ар бир президент келгенде дагы өзүнчө именно конституцияны өзгөртүүдөн башталганда өзүнө ылайыкташтырат да. Ошондуктан башынан эле парламент аткаруу бийлигине көз каранды болуп келип атканы бул жашыруун эмес. Бирок канчалык күчтүү, көбүрөөк, азыраак, может быть, бирок постоянно ошондой болуп атканда, мындайча айтканда 93 жылдан баштап эле Акаевдин конституциясынан баштап туруп эле ошол парламенттин бийликте, парламенттин коомдо өтө жогору ролуну эске алып туруп, ошол парламенттин мыйзам чыгаруу бийлигинен узурпаттоого аракет дайыма болгон, бүгүнкү күнгө чейин барды. Анан жанагы мен айтып аткан жанагы биздин регламентте абсолюттук мындай кол тийбестик деп, анан башка жактарынан мисалы биздин эле управ деламды президент управ деласы өткөрүп берген, мындайча айтканда чарбалык иштерди, финансылык булактарды, жана башка нерселерди өткөрүп берген деле бул дагы бүт барды ушул мындайча айтканда мыйзам чыгаруу бийликти узурпациясы алсыздыгы мен менен кошуласыз уланып атканы да. Бирок ал жерде мындай да, мен ойлойм, мунун баардыгын оңдош үчүн аны үчүн шайлоодо
шайлоо системасын өзгөртүш керек. Шайлоо демекчи, шайлоодо сиз Иман Нуров партиясынан 5-чи болуп, партияңардын аты да номери да 5-чи экен. Анан сиздин фамилияңыз да 5-чи туруп калыптыр. 11 000 добуш алыптырсыз. Ал добушту сиздин партиялаштарыңыз айтса керек эми. Экөө тең бир 5ке туруп калыптыр, ошон үчүн алды деп. Бирок өзүңүздүн айтыңыз да мен көп жолугушууга барган жокмун деп. Ушул интернетте отуруп, онлайн отуруп 11 000 добуш алдыңызбы? Мен башында эле мындай да, мен аябай эмесин табиятын жакшы түшүнүп, шайлоо система биздин шайлоо Эмнеге бардыңыз Иман Нуру менен? Ошону дагы кошуп кетсеңиз. Анан менде бир тыйын акча жоктугун түшүнүп, мен эч жака шайлоого мындайча айтканда барбай эле отурганмын да. Бир-эки жолу аракет кылдым, бирок ошондо түшүндүм, что акчаң болбосо ал жерде мындайча айтканда барыштын кереги жок да, кажети жок. Ошондуктан барбай эле отурганмын. Көп жерден сунуштар түштү эле, мен бирок акчам жок деп баш тартып атканмын да. Номерусунда Нуржигит Кадырбеков, ал өзү түндөс чалып, анан акчам жоксун, акчаңыз кереги жок, сиз бизге Бакай атадай болуп, аксакал болуп берсеңиз болду. Сиздин артыңызда эч кандай шлейф жок экен, эч кандай бир мындай коррупциялык жана башка иштерге аралашпапсыз, дайыма жакшы туура ставка иштепсиз жасаптыр бирок. деп ошентип анан мени жөн эле мактаса, анан мен эртеге чейин ойлонуп көрөйүн дегенмин да. Эртеге чейин түшүнүп турам, телефондон эле биз тааныш эмеспиз, телефондон болбойт. Мен эртең менен саат 7-де сизге барам деп, ошону мен бүттүм. Эртең мен чындап эле карасам саат 7-де келип, анан ошол жерде айтты да, дагы бир жолу кайталап кетем, сунуш кылам. Биз сизден эч кандай акчаңыз жок, керек болсо биз каржылап беребиз, андай дегендей деген сөздөр болду. Анан ошону мен көндүрүп, андай боло турганса мейли деп, ошентип эле мен барып калдым. Анан ал номерим 5, ал 5 болгон бул Кудайдан. Мен ойлойм, мен аны атайлап кылган жокмун. Анан көбү ошондой деп атпайбы, 5 болуп калып эле көбү ошону мен ката кетип, анан шайлоочулар сизге бере турган, башкага бере турган сизге берип койду деген ошондой ойлорду айтып, ошондой деп айткандар бар. Бирок мен айтып атам, мен биринчиден көчөдөн келип калган адам эмесмин. Менин артымда деген 30-40 жылдык тажрыйбам бар. Элге сиңирген эмгегим бар. Анан кийин 30-40 жылдан бери мен мамлекетке кызмат кылып келе жатам. Болгондо да жакшы, мындай добросовестный, честный кызмат кылып келатам. Анан башымда эле элге көрүнүп калган кишимин, депутаттык болуп. Деп эле ачык эле айттыңыз. Ачык эле айткам. Анан то, что касается анан жанагы эмеге, мен элге чынында эле Кыргызстанга аябай жакшы көп кызмат кылдым. Ал көзгө көрүнгөн эле кызматтар. Аны керек болсо мен отдельно келип айтып берейин, кандай эмелерди. Ал биринчиси, анан экинчиси 11 000 шайлоочу, 11 000 сразу эле ката кетпейт да, туура. Ката кетсе, 1000 ката кетсин. 1000 деле ката кетпейт. 100 ката кетет. Калгандары ката кетпейт да. Ошондуктан мен жанагы мен өзүм партиялашымдар арасында деле көрө албастык деген ойду ойлоп атам, ушул жөн эле көрө албастык деп. Ошолорго айтып атам, силер бардыңар 30-40 жаштагы жигитсиңер, силер ойлобогула, келсек эле, чуркасак эле болуп калат. Мен көп жолу аракет кылгам да. Ошондо деле болгон эмес, бул биринчиден Кудайдан, экинчиден мындай кичине элге кызмат кылыш керек. Силер деле мага окшоп элге кызмат кылгыла. Анан кийин бирдек. Бакай ата боло алдыңызбы эми? Бакай болуп кызмат кыла алдым дедиңизби? Мына 2 жылдын жүзү болуп баратат. Мен билбейм, мен аксакалдык өзүмдүн ролумду аткарып атам деп ойлойм. Себеби деген айта турган сөзүмдү айтам. Бирок башкалар деле мендей эле депутат да, возраст карабай ошондой эле укуктары бар, ошондой эле билимдери бар деп ойлойм. Анан мен айтышымды айтам, алар кабыл алса алат, кабыл албаса өздөрү билет да. Ушул интернетте отуруп 11 000 добуш алыш, бул өзүнчө ыкма, эми албетте сиздин тажрыйбаңыз, мүмкүнчүлүгүңүз жана башка. Эмне ошондой ыкма демек ашат экен да, ишке? Мен ойлойм, азыр көп нерселер ошол онлайн болуп калат деп ойлойм. Себеби деген, ал жерге барып азыр эл ушунчалык тажаган шайлоолордон, анан ишенбейт деле. Өзүңөр көрүп атпайсыңарбы? Явка деле акыркы парламентте 33-36 болду да, мисалы.
Вот, СССР малында Мына бир округтукун өткөрө албай да, атпайбызбы? мисалы азыркы округту көрдүңөр 13% болуп атпайбы. А СССР малда 70%тен аз болсо шайлоо өттү деп эсептелбейт, легитимдүү болуп эсептелбейт эле. Азыр эми жаңы ошол тенденцияга карата законду да ошентип койгон. 5% келсе деле шайлоонун жыйынтыгы легитимдүү эсеп ошондой боло берет деген бул. Мен ойлойм бул туура эмес. Мен башынан эле азыр жанагы Көтөрүш керек, көтөрүш керек, жок дегенде 51%тен кем болбош керек да, хотя бы да. Себеби деген эгер демократия болгондон кийин, мындайча айтканда 51%тен шайлоочулардын санынан 51%тен ылдый болбош керек да. Ошондуктан жанагы аткаруу бийликтин эмеси милдети ошол явканы шартты түзүп бериш. Ташыйбы, башка кылып бардыгы бирдей ташып береби, концертин уюштуруп берип иши кылып. Аны деле басып өтпөдүкпү? Вот, ошону жасаш керек да. Анан шайлоо системасы да бизде, мисалы, биздин шайлоо системабыздын өзүнүн мындай кемчиликтери көп да, чийки да, аябай. Себебиден бул шайлоо системасына. Мыйзамды деле сизге окшогондор жазды да. Жок, аны бизге шайлоо системаны, конституцияны, финансы система сырттан алып келип эле мына силердики ушундай болот деп эле Макул болуп атышат. колубузга карматып койгон. Анан кийин анча-мынча эле эме кылбаса бүт баарын бизге таптайыр кылып башында жазып берген. Ошону менен эле келатабыз да. Вот, анан шайлоо системасын ала турган болсок, бул конституциябыз. Анан кийин жанагы бизге алып келген шайлоо системасы, закондор, анан кийин финанс система, банковский системалары. Булар баары бири менен бири байланыштуу да. Кийин муну деле өзгөртүш керек. Ошондуктан шайлоо системанын бүгүнкү бизде эң негизги кемчилиги бул менчик акчанын негизинде түзүлгөн шайлоо да. Мындайча айтканда, азыркы шайлоолорду менчик акча каржылайт, тейлейт. Ошондуктан ошол менчик акчанын негизинде түзүлгөн шайлоо эң главный акча болуш керек. Акчаң болсо, кимде акча болсо ошол утат да. Ошондуктан бардык эмелер биздин парламентке деле келип аткан жакшы, мындай таза эмес болуп калганы канча акча күнөөлүү деңиз. Шайлоо системасынын результаттарын бүгүнкү күнгө чейин баары акча күнөөлүү да. Эмне болгон күндө дагы мыйзам чыгаруу. Ошол коррупциянын деле булагы ошол жерде. Мыйзам чыгаруу бийлиги эми мыйзам чыгаруу менен алектениш керек чын-чынында. Сиздин мындай өмүр баяныңызды карап көрсөм, мектепте окугандан баштап эле жалаң мамлекеттин коопсуздугу үчүн негизделген иштерде иштептирсиз. Алган билимиңиз да ошого шайкеш экен. Негизи атайын кызматтан келиптирсиз бардык жерге. Баткен маселеси сизге абдан жакындан экен. Президентке да кеңешчи болуп турсуз. Айтор бир мындай сырттан жумушка иштебептирсиз. Анан Кыргыз Республикасындагы пландоонун стратегиясы деген мыйзамды алып өттүңүз биринчи окуудан. Ал мыйзам боюнча эми бир пикир алмашалык десек, шумдуктуудай жомок айттыңыз. Мен ал жомокко эми жаш кезимде Аскар Акаевичтин биз Швейцария болобуз дегенине ишенгенбиз. Бүтүндөй бир муун ишенген. Бир чети аяп, бир чети ишенип, ушул суроону бергим келип атат. Каалаган баягы кусалык бар да, кусалык. Ошол кусалыкты ишке ашырайын деп жаздыңызбы, же бул 2008-ден 2017-ге чейинки өзүңүздүн убактыңызды алган мезгил баары бир нерсеге ишендирдиби? Эгерде ишендирсе, мындай мыйзамга эмне үчүн келдиңиз? Анан анын күнгөй тескейи. Менимче, ал мыйзамды алып өтүүдөн кийин ишке ашырыш керек, ага жалгыз депутаттын рычагы жетишпейт го дейм. Биринчи өзүм жөнүндө сиз туура айттыңыз. Мен мектептен баштап эле ошол только мамлекетке кызмат кылып жүргөн кишимин да. Эми деле ошол жерде комсорг болуп, анан и так далее. Ошонтип эле мындайча айтканда, орустар айткандай, заточенный под государственный интерес. Ошон мен атам да ошондой киши болгон. Андан тышкары мен тай атамдар да, особенно апам жагынан бүт барды революционерлер болуп, Баткен районунда, Баткен облусунда совет бийлигине ошолор
басмачылар менен ошол мындайча айтканда Бирок эми чоң аталарыңыз да бай киши болгон экен түзөлүп өткөрүп бериптир. Жок, алар деле эмеси келгенде мындайча айтканда азыр социально ответственный бизнес деп атпайбы, ошол менин чоң аталарым деле бай болсо деле, Сиз аны жакшы формулировкага алып келип койдуңуз. Видимо, мындай социально ответственный болгон окшойт, ошондой өткөрүп берди. Көсөм болгонда каяка бараткан, өнүгүү кайда барат? Толугу менен же алдыны мындай көргөн кишилер болгон, толугу менен өткөрүп берген, аны эчтекеси калбай эле ошондой эле рядовой болуп калган да. Ал эми бул атам жагынан, ал эми апам жагынан болсо, жанагы мен айткандай, наоборот, кедейлерден, анан кийин революционер болуп, кызыл топу деп как раз басмачылар өлтүрүп кеткен ошол улуттук кызыл мындай отряддардын командири болуп жүргөн. Азыр ошол кызыл топу таятабыздын атына мектептин аты коюлган. Муну барды Баткенттен сурасаңыз бардыгы эле билишет. Бул биринчиси, анан жанагы закон жөнүндө дедиңизби, мыйзам жөнүндө. Муну эмне деп айтсам, бул мыйзам стратегиялык пландоо жөнүндө. Кыргыз Республикасында стратегиялык пландоо жөнүндө деген. Ошо да пландоо деген угулбай калган да бизге. Анан кийин берде мындай деп айтыш керек да. Бул эмнеге келдим дегенсе, негизделген, эмнеге ушул ойго келгеним себеби деген өзүңөр билесиңер, 90-жылдары СССР бузулганда бардыгыбыз, значит, плановый экономик бул жаман, мамлекет деген эң жаман менеджер, значит, экономикалык жанагы эмелерин бүт барды өнүгүүдү жанагы рыноктон көрүнбөгөн колу жасаш керек, ошондой деген рычагдары бар, ошол инструменттери менен ошол болуш керек, ал жерге киришпеш керек деген ошондой түшүнүк менен анан СССРдин системаны бузуп турган либеральный системага өтүп атпайбыз. Либеральный системанын эмеси бул догматика, чынын айткандачы. Бир 18ге жакын эле бир догматический установкалар, ошонун бирөөсү мен айтканда мамлекеттеги начар менеджмент, анан кийин жеке менчик, самый главный, значит, общественный социалистический менчиктер болбош керек, бардыгын менчиктеш керек, анан кийин жанагы бааларды кое бериш керек, улуттук валютанын курстарын кое бериш керек, товар, жана акча, капитал, анан кийин дагы жанагы эмгек күчтөрү, ресурстар бардыгы свободный, эркин жүрүш керек, эч кандай тоскоолдук болбош керек деген ошондой состояние келтирсе, өзүнө өзү жана рыноктун эмелери, инструменттери өзүнө өзү регулировать этип өнүгүүгө алып келет деп ошентип бизди ишендирген да. Биз ошого ишенип, мына 31 жылдан бери эле ушул теория биздин мындайча айтканда расмий экономикалык саясат болуп келатат бүгүнкү күнгө чейин. Бирок 31 жылдан бери биз көрүп атабыз, жанагындай өнүгүп өсүп, биз ойлогонбуз да, бир 10 жылдын ичинде эле жанагы Швейцария болуп кетебиз, Южный Корея болуп кетебиз, даже в крайнем случае Турция болуп кетебиз деп ошентип ойлогонбуз да, бирок 31 жылдан бери көрүп атабыз. Биз деген агрардык, индустриалдык өнүккөн мамлекет 91-жылы мамлекет, биз бүгүнкү күндө эң кедей мамлекеттердин бирөөсү болуп калды. Биз мындайча айтканда артка кеттик да. Индустриалдык, агрардык, мощный, развитый мамлекеттен түшүнүксүз бир экономикасы түшүнүксүз структурага айланып, бир түшүнүксүз кедейчиликке. Бүгүнкү күндө даже СНГ мамлекеттердин ичинде эң артында турган биз болуп атабыз да. Ошондуктан андан тышкары мен айтып коюшум керек, 2008-жылы ушул эле либеральный политика менен акыркы 100 жылда дүйнөлүк бүт бардыгы түзүлгөндө, дүйнөлүк экономика, дүйнөлүк финансовый система, дүйнөлүк соода жүрүшү, бүт бардыгы эл аралык мамилелер ушул философиянын негизинде түзүлгөн. 2008-жылы биз көрдүк, 2008-жылы окончательно туңгуйка капталды, туңгуйга капталды дагы. Азыр эми ошол туңгуйуктан чыгабыз деп 15 жылдай где-то аракет кылды, бирок туңгуйуктан чыкпагандыктан эми жаңы жол издеп калды да. Азыр ал жаңы жолду биз бүгүн айтып атпайбызбы? Дүйнөлүк эменин центри, борбору, дүйнөлүк экономиканын борбору азыр батыштан чыгышка карап жылып кетип атат деп болуп атат да. Центри Кытайда. Не себептен болуп атат? Себеби деген булар Кытай мисалы
60-60 жылдар эле теория конвергенция деген бар. Азыр бүгүнкү күндө теория интеграция деп коет. Ошол теорияны баягы СССР менен Соединенные Штаты Америки, Кошмо Штаттары потепление болуп, мамилелери бир 5-10 жылганда ошондо Американын жана эменин СССРдин илимпоздору, именно экономика илимпоздору мындай деп жаңа теория иштеп чыгабыз деп аракет кылганда, социализмдин плановый экономиканын эң жакшы жактарын алып туруп, анан кийин капитализмде рынок системасынын эң жакшы жактарын бириктирип, анан бир теория чыгарып, ошону менен мындайча айтканда мынан биягына дүйнө жүзүн ушул жол менен алып кетебиз деген ой менен ошондой болгон. Бирок жана Карибский кризис болгондон кийин отношениясы сууп калганда, мамилелер сууп калгандан кийин эки жактан мынан аткаргандан баш тартат. Анан биздин жакшы акылдар тияка болуп кеткен. Биздин акылдар көбөй тияка болуп кетти. Андан тышкары орто жолдо баягы ошол теория конвергенцияны, интеграциянын теорияны иштеп чыккан америкалыктагы, советтик дагы жанагы илимпоздор ишсиз калганда, Дэн Сяопин акырындап өздөрүн чакырып алып туруп, ошол теория менен мындайча айтканда ал не деген теория? Бул борбордук пландоо менен рыноктук ишкердиктин, базар экономиканын, рыноктун экономиясын ишкердигин бириктирүү ошондой теория болгондо. Бирок көзөмөлдү мамлекет жасайт. Көзөмөлдү мамлекет жасайт. Анан эми борбордук пландооду мамлекет жасайт, ал эми аткаруусуну мындайча мамлекет менен бирге менчик жанагы ишкерлер жасайт деген ошондой теорияда. Аны Дэн Сяопин өзү алып, ошол бардыгы илимпоздорду, америкалык илимпоздорду, советтик илимпоздордун өзүн жыйнап алып туруп, анан ошол узак мөөнөттөгү Кытайдын өнүгүүсүнү именно ушул теория менен өнүгүүгө салат. Ошондон кийин жана Дэн Сяопиндин знаменитый баягы бүт дүйнөгө атактуу неважно какого цвета кошка, главное, чтобы мышей ловила деген ошол жанагы эми кыргызча айтканда мышыктын цвети маанилүү эмес, маанилүү чычкан кармаганы маанилүү деген ошондо пайда болгондо, ошондо мындайча айтканда социализм менен капитализмдин жакшы жактарын бириктирип, айкашкан жерлерин таап, анан ошонун негизинде мисалы ошол теорияны иштеп чыгып 10 жыл өзү башкарып, ишке салып аткарууга түшкөндөн кийин анан Дэн Сяопин өткөрүп берди. Ошону сиз бияка келген тасып ошо мыйзам менен. Бул мындайча айтканда дүйнөлүк тенденция да, мен эч кандай бир ачык бирдекени жасаган жерим жок, бирдекени ачып берген деле жерим жок, мен илимпоз деле эмесмин. Мен ошону айтып өткүм келет. Азыр мисалы 2008-жылы жанагы дүйнөлүк финанс системасы, экономикасы либералдык жол менен кетип аткан система туңгуйга окончательно келгенден кийин азыр эми булар дагы ошол эле жолго өтүп атат. То есть өзгөртүш керек экен. Жанагы өнүгүүдүн философиясын либералдык дүйнө өзгөрүп атат да. Либералдык жанагы философиядан баш тартып, жана как раз таки ордолук пландоо, конвергенция теориясы оңдоо менен ошол жолго централизованный планирование өтүш керек деген эме менен азыр булар инклюзивный капитализм деген теорияны иштеп чыгып атат. Ал эмне? Анын мааниси деле ошондой. Жанагы борбордук пландоо менен рыноктук жанагы мамилелерди бириктирип, мындайча айтканда теория конвергенция өтүш керек деп. Кытай менен эле Кытайдын теориясы менен Кытай бул теорияны конвергенцияны өзүнчө значит социализм с китайской спецификой деген болсо, булар инклюзивный капитализм деп атап атат, бирок мааниси бирдей эле. Единственный Кытайда бул процессте значит мамлекет көзөмөлдөп колго алыш керек деген болсо, тигилер айтып атат, жок, мамлекет эмес, крупный капитал, дүйнөлүк капитал кол муну башкарыш керек деген ушундай эле да размысласы. Бирок мына дүйнөлүк жана финансылык чоң корпорация башкарып отурат деген чын да, эми ал кандай конвергенция болот, кандай экономика болот, баары бир ошолор кайра башкарышабы, анда же аларда дагы бир өзгөрүү болуп атабы, анткени дүйнө жылып баратат да башка. Мисалы азыр батыш менен жана Кошмо Штаттар башында турган, анан биякта Кытай, Россия биригип турган.
ортосунда күрөш ошонун тарабында эле болуп атат. Ушул процессти, өнүгүү процессине инклюзивный капитализм дейбиз, же болбосо теория конвергенция менен өнүгүү, жол менен өнүгүүдү ким контролдойт? Ошонун тарабында эле күрөш болуп атат. Биз мындайча айткан Кытай менен Россиянын ортосундабыз. Мамлекет көзөмөлдөш керек мунун баарын деп атса, батыштагыларда жок, мурункудай эле крупный капитал. Батыш, Америка менен Европа. Европада, батышта. Чыгыш жакта бар да, түштүк. Бүгүнкү күнгө чейин сиз туура айттыңыз, бүгүнкү күнгө чейин эле мисалы биринчи английский политический системаны мамлекеттин кийин анан кийин алар өзүнүн центрин Америкага өтүп кетти. Ошол ФРС ачканда 1913-жылдан бери эле ошол жаңы багытта дүйнө жүзүнө мындайча айтканда ири дүйнөлүк глобалдык капитал башкарып келатат. Ал эми Американын финанс политический системасы, саясий системасы, бүт ошого негизделген. Ошого негизделген, анан кийин ошолордун программасы менен иштеп, мындайча айтканда Американын мамлекеттик башкаруу системасы, саясий системасы глобалдык капиталдын мындайча айтканда аткаруучусу да мындайча айтканда. Ошондуктан азыр бүгүнкү күндө бул бүт дүйнө жүзү конвергенция теориясы менен мындай өнүгүүгө өтүп атканда, биз деле ошого өтүшүбүз керек да. Азыр переходный периодда биз мисалы өз багында ошол жолго өтө турган болсок, биз деле ошол өнүгүп аткан мамлекеттердин катарына кошулуп калышыбыз ыктымал да, кошулуп калабыз. А эгерде калып калсак кайра, дагы эле башкалар өтүп алгандан кийин биз кайра эле барып куйругунда сүдүрөлүп, ошолордун калдыктары менен жашап калабыз. Жөн бизди Кытай менен Россия унутуп калбайт го дейм алар. Бирок биз ал калып калбасак эмес, биз өзүбүз даярбызбы, өзүбүз да шарт түзүп, өзүбүздүн дагы үнүбүздү чыгарышыбыз керек да. Конечно, ошондуктан бу жерде бул теория мен айтып аткан теория, мисалы Америка менен СССРдин ортосунда эле эме болгон жок. Буга чейин деле негиз болгон да. Мисалы Германиянын эмеси ушундай теория менен ачкан. Ал бул 19-кылымда. Андан кийин Германиядан Япониянын императору үйрөнүп, ал ошол жол менен Япониядан кийин Южный Корея үйрөндү, ошондой болбодубу? Кийин анан кийин ошол эле теория кийин азыр эме. Менимче сиз мыйзам жазып коюп анан бизде көп мыйзамдар жазылды, бирок алар кандай биздин жашообузда иштеп берип атат? Мен биринчи негизин айтып кетейинчи, себеби мен акырына чейин оюмду чыгарып алайын. Себеби деген мен айтып атам да, бул теория жанагы конвергенция теориясы, өнүгүү теориясы бирөө эле. Экономикалык өнүгүүсү аэробинда ылдам, тез өнүгүү теориясы, экономикалык өнүгүү теориясы бирөө эле. Ал абдан теоретически жакшы иштелип чыккан 19-18-17 кылымдан баштап эле. Анан өнүккөн мамлекеттердин тажрыйбасында аябай жакшы тажрыйбасы бар, мындай ишке ашыруу тажрыйбасы. Просто мисалы айтып атпаймынбы, Германия, Япония, ошол эле Түштүк Корея, азыркы күндө Кытай, Индия, анан кийин эсибизден чыгарышыбыз керек, Сталиндин деле экономический чудасы бар да. 29-жылдан бери 55-жылга чейин артта калган агрардык мамлекетти дүйнөнүн супер державага айлантып койгон. Бул деле ошол эле Сталиндин, ошол азыр сталинский экономика деп китептер чыгып атат, ошол эле конвергенция теориянын тарабындагы приблизительно Сталин өзү түшүнбөгөнү менен, бирок интуитивный ошол жол менен өнүктүргөн да бүт баарын. Бул интуиция болгон ишенген да. Ишенген да. Анан бул жерде мындай да, ошондо роль личностин, мындайча айтканда, лидердин мындай ролунун чоңдугун көтөрүп атат да. Эгер таза болсо, күчтүү болсо, мындай узак мөөнөткө отурса, анан кийин мындай тазалык, ниеттери таза болсо, жакшы болсо, ушундай жакшы нерсеге алып келет деген такыбалык, алып келет. Бизден дагы анда ошондой лидерди талап кылат экен да. Ошондуктан мен муну эстеген ойлоп тапкан жокмун. Ошол эле теорияны алдым дагы. Өзүбүздүн улуттук шарттарга тууруладым деп айтсам болот да. Улуттук кайсы шарттарга? Эми биздин мындайча айтканда ар бир эменин мамлекеттин өзүнүн басып өткөн жолу бар да. Тарых бар, анан кийин өзүнүн экономикалык жетишкен деңгээли бар. Ошол деңгээлге карап ошол теорияны
эме кылыш керек эле да, колдонуш керек. Сиз ишенесиз ал? Мен ага ишенем. Себеби деген бүгүнкү күндө мисалы Кытайга караганда, башкаларга караганда биз муну оңой ишке ашырабыз. Себеби деген биз кичинекей мамлекетпиз. Элибиз болгону 6 миллиондон мобилдүү. Анан кийин 100% орто билимдүү, 25-30% жогорку билимдүү. Мындайча айтканда биздин адам капиталынын сапаты өтө жогору. Бирок 15-20 жыл турга турган лидер керек экен. Анан кийин ошондон андан тышкары биздин мисалы ресурстук байлыктарыбыз аябай көп бизде. Жерибиз 6 миллион үчүн өтө көп, достаточно. Минералдык жана табигый биздин байлыктарыбыз деле аябай көп. Мисалы биздин табигый байлыктарыбыз бүгүнкү күндө эле эл аралык көз карандысыз эксперттердин оценкасы. Жок, мен сиз менен макулмун. Бирок 5-6 триллион доллар. Кечип коңуз. Ошонун бардыгын ишке ашырыш үчүн жалгыз мыйзам, же болбосо жалгыз бир аткаруу. Өзүңүз айтып атасыз, Сталинде лидер. Демек, биринчи кезекте ошол башында турган бул мыйзамды ишке ашырууда жалгыз эле биз эмес. Демек, биринчи кишиден көз каранды экен да. Ооба. Көз каранды, ошонун көп нерсе мындай көз каранды да. Көз каранды? Лидерден көп. Биз эмне кылабыз анан бул мыйзам? Бул жерде мындай болуш керек да, лидерде обязательно порядке мындай, мисалы Сталиндин көз карашта узак мөөнөттөгү көз караш керек. Анан кийин кандай бир идеология болуш керек. Анан өзүнүн идеясы болуш керек, проект болуш керек. Анан ошону кантип ашырганда, ошол идеянын айланасында адамдар топтош керек. Анан адамдар бул жерде мындай да, эгер жакшы ойлонгон, узак мөөнөттөгү терең эгер идея болсо, жакшы ойлонгон, жакшы эме болгон. Анан ошол идеянын тарабында эмнеге болбосо мындай бир команда жыйылса, ошону биз ишке ашырабыз. Кандай болбосо да ашырабыз деген ошондой команда пайда болгондо, акча бул 3-чү местода болуп калат да. То есть бүгүнкү күндө көп мындай айтып атат, акчабыз эле бар жок чечебиз. Жок. Акча биринчи место түшөт ки жакшы терең ойлонгон идея узак мөөнөттөгү. Экинчиси команда ошону ишке ашыра турган, сабаттуу, таза, жакшы ниеттүү команда болуш керек да. Акчанын өзү менен өзү бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө акча толтура. Биринчи сизден угуп атам азыр. Акча 3-чү пайда болот, 3-чү келет биринчи идеяга деп. Эгер идея жакшы болуп, команда болсо, акча ошол идея менен команданы ээрчийт обязательно. А бүгүнкү күндө мен кантип өткөрдүңүз биринчи окуудан? Сизге каршы чыккандар болсо керек, анткени каршы чыккандар болгон, бирок бул түшүнбөстүктөн болду. Бирок ар бир депутат менен иштеп, ар бир комитетте иштегенде акырындап түшүнүп келиптир. Бир комитеттерден 6 комитеттен өткөндөн кийин уже чоң жыйынга келгенде бир да каршы болбой өттү. Кечирип коңуз. Демек, бир лидерге жазылып атат да, бул мыйзам? Жок, бул бир лидерге эмес. Мен бул жалпы коомго да, себеби деген бүгүнкү күндө мен муну маанисин түшүндүрүш үчүн азыр пландоо жөнүндө, стратегиялык пландоо жөнүндө мыйзамдын өзөгүн түшүндүрүп беришим керек да. Бул эмнени камтыйт? Бүгүнкү күндө мындай болуп атат да. Вроде бы аткаруу бийликте, президенттин аппаратында, кабинет министрликтин аппаратында ойлонуп бирдекелер постановление чыгышы менен, бирок министерский уровеньге түшкөндө, деңгээлге түшкөндө, уже ал эмени ар ким ар түрдүү түшүндүрүп атат да. Ким кандай кааласа ошондой аткарат. Бири менен бири байланышы жок. Вертикалдык байланыш жок, горизонталдык бири менен министрликтин байланышы жок. А мыйзамда баары ойлонуп чыкты беле? Ошонун баардыгы ойлонуп калган да. Себеби деген бул эме биринчиден бул эмнени камтыйт? Бул мыйзамда биринчиден узак мөөнөттүү стратегия болуш керек. Өнүгүү стратегиясы болуш керек. Жок деген бир 10-15 жылдык. Анан ошол узак мөөнөттүү максаттар коюш керек. Ошол 15 жылда кандай максаттарга жетебиз дегенчи мисалы. Анан ошол максаттарды койгондон кийин аны прогноз жасайт. Ошол максаттарга жетиш үчүн ошол стратегиялык багытта, максаттарга жетиш үчүн кандай божомолдор, кандай ресурстар бар бизге, кандай ресурстарыбыз жок, кандай мүмкүнчүлүктөр бар, кандай ошол ыңгайлуу шарттар бар, анан кийин ошондой эле кандай тоскоолдуктар бар, кандай ыңгайсыз жерлер бар, эмнени оңдош керек. Ошондой нерселерди божомол менен эсептеп чыгышат да, мындай айтканда. Ошол эсеби болгондон кийин анан
конкретно анан ошол пландоого келет, анан планды түзөт. Ал план жанагы стратегиялык багытта максаттарга койгон нерсенин прогноздун негизинде кандай иретте, кандай кадамдар менен биринин кадамы экинчи кадам болуп, бири менен бири байланышта кантип жетебиз ошол максатта деген 15 жылдык, 10 жылдык, анан 5 жылдык, 5 жылдыктан 1 жылдык, 1 жылдыктар кварталдык. Ар бир жумага чейин керек болсо. Керек болсо ошондой пландар уже түзүлүп калат да. Ал план деген бул план действия. Бул план менен пландоодун айырмасын билиш керек да. Себебен пландоо бул жалпы процесс, а план бул конкретный ошол максатка жетүү кадамдары да, кантип пландоо. Анан ошол план болгондон кийин, план даяр болгондон кийин, анан ошол иретке каржы булактарын издеш керек. Каржы булактарды тапкандан кийин ошол механизмдерин иштеп чыгыш керек. Ал механизмдерде негизги механизми бул максаттуу жана даректүү иштетилиш керек да, жана анан эффективдүү иштетиш керек. Ошол жолун иштеп. Ошол болгондон кийин анан мониторинг, контрол и жоопкерчилик иштелип чыгыш керек. Ошондон кийин ошолор баарды иштелгенден кийин ишке аша баштайт. Анан ошол жоопкерчилик баарды иштелгенден кийин ошону анан кийин санариптештирсе болот, автоматташтырса болот. Демек өлкөнү тоногондордуко бөгөт коюлат экен да. Бөгөт коюлат. Себеби деген бул система менен кете турган болсо, биринчиден 10 жылдык, 15 жылдык багыт дайым болот бардыгына. Бизнеске да дайым болот, элге да дайым болот, бийликке да дайым болот. Бардыгы ошого мындайча айтканда камданат. Ошону кантип эме кылып туруп. Андан тышкары бүт эмелери пландаштырылаттан алдынан кайсы убакта эмне жасалыш керек, ким эмнени жасалыш керек экен. Вертикалдан, горизонталдан бири менен байланыштуу ким кайсы убакта эмнени жашаш керек экени дайым болот. Анан бул азыркы биздин техникалык жетишкенибиз онлайн режимде любой адам кирип туруп аны көрө алат. Мындайча айтканда контролдой алат. Жөнөкөй эле сиз, биз, любой ушул жерде турган адамдар аны онлайн режимде. Ал жерде ким иштей албагандыгы өзү эле чыгып калат. Өзү эле чыгып калат да. Себеби деген ал жерде мисалы любой адамда азыр моундай парашют менен отургандар бар, тааныш аркылуу келгендер, билими жоктор деле отуруп атпайбы. Бирок ал жерге баргандан кийин өз багында эле бир айда эле билинип калат. Иштей алабы ал киши, ишти билеби, иштей албайбы, деңгээли жетеби, жетпейт деп туруп, ошентип эле бу жерде эч кандай кадровый саясаттын деле кереги жок. Кадрлар өздөн өзү эле тандалып калат. Өздөн өзү эле тазаланып калат да системасы. Анан бул жерде дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Акчанын булактары, анан кийин механизмдери, жылып аткан жанагы агымдары бүт барды онлайн режимде ачык болот да, ал жерден эч ким эчтекени уурдай албайт. Буюрса качан алып өтөсүз, эми 2-3 окуусун? Эми мен ойлоп атам, ушул сентябрга чейин бүтүрүп коюшум керек деп атам, каникулга чейин. Анан болбосо, эгер даже жылдын акырына чейин бүтүрсөм деле аябай жакшы болот да, себебен бул өтө маанилүү, өтө терең, мындай өтө сложный. Мен түшүндүм, анын ар бир жанагы пландагандан баштап прогнозунан акырына чейинкисин бардыгы мындай өзүнчө бир ар бир омоктуу сөзгө арзыйт экен. Бул теманы ачык кое туралык азыр. Сиз Баткенди Куйон жатагына чейин билген кишилердин катарындасыз. Баткен дегенде сизге туулган жерден башка эмне элестейт? Анан чегарачылар кайтарыш керекпи, же силер чыгарган мыйзамдар бекем болуш керекпи, же эл жашаш керекпи? Жок, бул жерде мындай да, ар бирине отдельно караш керек. Булар бар да, бири менен бири байланыштуу. Конечно, идеалда чегараны мындайча айтканда куралдуу күчтөр караш керек. Анын үчүн Кыргызстан, анын үчүн мамлекет бай болуш керек. Ошого мындайча айтканда необходимый, достаточный финансирование болуш керек да ал жерде. То есть кыргызчасы кандай болот да, необходимый. Абдан керектүү зарыл шарттар менен камсыз болуш керек. Камсыз болуш керек да. Бирок бүгүнкү күндө андай бизде мүмкүнчүлүгүбүз жок, ошондуктан колдун келишинче жанагындай куралдуу күчтөрдү камдап атабыз да. Андан тышкары экономика, ал жерде граница жабык болуш үчүн экономика жакшы мындай өнүгүү керек да, өнүгүү керек. Ошол жердеги элдин өнүгүүсүнө, жашоо шартына эгер оңдосок, ошол жерден эл көчпөй, наоборот, ошол көбөйө баштайт. Анан бүгүнкү күндө ошондой болуп атканда
границаны негизинен биздин эл тосуп турат да. Анан делимитация, демаркация, граница жок багында, особенно да границалар, чегаралар такталбаган жерде, ал жерде только эл тосуп турат. Ошондуктан ошол элди караш керек, ошол элге шарт түзүп бериш керек, керек болсо ошол элге курал бериш керек. Кече 21-22 жылдары болгон окуяда көрүнүп турат. Бирок анын опурталдуу жагы да бар да, курал бергенде. Курал бергенде опурталдуу жагы бар. Эми ойлойт да, элге курал бериш керек десем, жөн эле таратып берип коюш керек дейт. Жок, андай эмес. Эгер жөн эле таратып берип койсоңуз, андар баардыгы бандиттерге айланып кетпейби? Ал деле определенный ирети менен болуш керек. Ал куралды бергенден кийин каалагандай эле көтөрбөйт. Мисалы, элдик дружиналар түзүлөт. Элдик жанагы дружиналар түзүлгөндөн кийин ошол жердеги пограничниктерге, чегарачыларга баш ийиш керек. Ошонун колдоосунда, ошондойчо айтканда жетекчилигинде болуш керек. Бул мисалы ошол эл жардамчы болуп туруп чыкканда, ошондо гана куралды бериш керек да. Дежурствого чыкканда эле дружина. Анан кайра тапшырыш керек кадимкидей эле. Ошондой эме болгондо биз мисалы бүгүнкү күндө ошол чегарада бизде 4 километрге бир эле чегарачы бар да. А норма боюнча 1 километрге 4төн кем эмес чегарачы болуш керек. 1 километр чегарага. Бизде ондой эмес. Ошондуктан биз муну мындай финансировать каржылай албайбыз дагы, мындай көп чегарачыларды. Ошондуктан биз элди дружина түзүп, ошону толукташыбыз керек да. Биздин Баткен облусу боюнча мен өз убагында эсептегенимде 20 000 киши тартсак болот экен да, по дружок. Ошондон анан границабызда ар бир километрге бир чегарачы болсо, дагы 3 дружинник туура келет экен дагы. Ошондон анан толук кандуу границаны тосса болот. Чегара дегенде, ал мыйзамдуу түрдө чегарада сөзсүз бирден мындай чыр-чатак чыгып турат экен, ал мыйзамдуу көрүнүш экен да. Сиздин оюңузча биз кийинки кандай кадамдарды мамлекет жасаш керек? Анткени чегарада чыр чыкса бир жумада, 2 жумада элдин, мамлекеттин, бийликтин көзү ошол тарапта болот, андан кийин унутулуп калат деп, мына азыр эле сиздин ортуңузга бир чегарачы жигит келип айтып кетти. Бул жерде биз көп нерсени колдон чыгарып бердик да, өз убагында жасабаганыбыз үчүн. Себеби деген эң эле туура жол, мисалы 91-жылы жанагы союз таркаганда, ошондо биринчи эмеде Минскиде, анан кийин Алматыда СНГны түзөбүз деп, СНГ түзүлүп атканда ошондо республикалардын лидерлери чогулган биринчи Минскиде, анан кийин ал Минскиде тилекке каршы 3 эле республика болуп калган, Беларусь, Россия, Украина эле болуп калганда, ошондон анан Назарбаев чыгып айткан, силер эмне өзүңөрчө эле жасап атасыңар, биз деле биякта барабыз дегенде, ошондон анан Алматыга 92-жылы кайра ошол жерде ошондон анан СНГ түзүлгөн. СНГ түзүлгөндө ошондо келишимде бир бурчунда чегаралар жөнүндө мындай деп жазылган. Эски советтик административдик границалар чегараны чечип атканда, ошол мындай рамочный договор болуп эсептелсин, административдик границалар госграница деп эсептелсин деп ошентип эме алынганда. Ошонун эмесинде эле мисалы өз убагында биз ошол административдик граница боюнча сактап эле ошону эле жана демаркация кылып салыш керек эле да. Демаркация кылып салган. Тажрыйбанын жоктугунан? Тажрыйбанын жоктугунан буга көңүл бурган эмес да. Көңүл бурган эмес, себеби баардыгы 91-жылы союз бузулгандан кийин өзүнчө эгемендүү мамлекет эйфорияда болуп, жөн эле мындан бияга согуш болбойт, баардык жөн эле бир туугандай болуп жашайбыз, армиянын кереги жок деген. Өзүңөр билесиңер, Акаевдин ошондой эмеси бар эмес беле. Ошондон башталган деп ойлойм да. Ошондон кийин жанагы бүт КГБнын структурасында жок болуш керек, НКВдын жок кылыш керек дегенде, милициядан башка эчтеке калбаш керек дегенге чейин барганбыз да. Мен ойлойм ошондон башталган, анан кийин эгер ошондой кылганыбызда чечилип калмак да. Азыр деле кеч эмес да. Себеби деген ошол границалар боюнча Москва чечкен да, кандай каалагандай ошондой бөлүштүргөн.
Ошондуктан көп кемчиликтер көп да мына границада. Мындайча айтканда улуттук тарыхты эсепке албай эле өздөрүнүн эле улуттук саясатына жараша кылып эле бөлүп салган да бар жоктор. Көп эле депутаттарды көрүп жүрөбүз, эми баягы сын айткан депутат сунушун кошо айтыш керек да. Азыркы парламентте сунуш айткан депутаттан жалгыз сиз болуп турасыз, мындай улуураак кеңешин айтып, сунушун айткан. Биздин бүгүнкү акыбал сизге мындай жаңылык эмес. Сиз жакшы билесиз, экономикасын чагып атыптырсыз, азыр мыйзам жазып, социалдык акыбалды жакшы билесиз, саясий акыбалды жакшы билесиз. Ушундан улам кыргыздарга азыр эмне жетишпей турат, эмне кылышыбыз керек? Мен бүгүнкү күндө мен ойлойм бизде демократия жана башка нерселер ашыгы менен эле бар бизде. Сөздүн эгемендүүлүгү деле мындай Ашып кетти баары. ашып кетти барды. Ким кандай кааласа сүйлөт. Биздин негизги эмебиз биздин экономикабыз. Эң слабый эместабыз. Биздин жанагы деңгел жашообуз аябай ылдыйга түшүп кетпедиби? Бүгүнкү күндө кечээ мен айта турган болсок, Конституциянын 44-чү беренесине жана Мадумаров айтып кетпедиби? Ал жерде деген элдердин минималдуу кирешеси, минималдуу баягы прожиточный минимум деген жашоо минимумундан ылдый болбош керек деп Конституциясы 44-чү беренеде так эле жазылган. Анан 1 январдан 23-чү жылдын 1 январынан тартып ошондой болуш керек, ошого жетиш керек деген, ошону аткаруу керек дегенде Конституцияга кайрылып оңдоп албадыбы? Ошону эме кылды. Бул жагынан мисалы Мадумаров мындай чындыкты айтты, болгон нерсени айтты да. Ошону ушундай программабыз бар. Ошону биз жетишебиз. Моундай программабыз дегендин ордуна Конституцияга берип туруп, анан ал жерде оңдотуп албадыбы? Мүмкүнчүлүгүбүзгө карап туруп эле төлөшүбүз керек да. Бирок аны аткарыш керек да. Ал императивдик түрдө жазылган да, что 23-чү жыл январдан баштап ал аткарылыш керек деп жазылган да. Ал прожиточный минимум бүгүнкү күндө 8.000 сомдун атарабында турат. Эгер детский пособияны алсак 800-900 сом, 1200 возможно. Пенсиялар болсо 2,5 сом минимальный да. Анан кийин жанагы общий доходторду ала турган болсок, 8.000ден 90% населениябызда 8.000ден ылдый да. 8.000ден ылдый. Ошондуктан бүгүнкү күндө эң негизги биздин проблема бул экономиканын өнүкпөгөнү, жумушсуздук, кедейчилик, ушул вопростарда. Ошону менен байланыштуу жанагы система образованияда аябай көп проблемаларыбыз бар. Жумуш жай, элдин кирешеси. Ошондуктан бул биринчи местада турат да. Ошону оңдошубуз керек. Мунун баарын оңдосо болобу деген суроо болуп атат. Муну оңдосо болот. Мен муну мисалы 94-чү жылдан бери иштеп жаткан бир программам бар. Ошол Кыргызстанды кантип кедейчиликтен чыгарып кетиш. 5 жылда чыгарып кетсе болот деп атасыз? Ошону мен 94-чү жылдан бери ушул эменин үстүнөн, суроолордун үстүнөн иштеп, 17-чи жылы мен окончательно ошол программаны түзгөнмүн да. Ошол программаны түзүп, биринчи Жээнбековке сунуштаганмын, аны там Улукбек Кочкоров аркылуу через Министерство труда и социального развития. Бирок Жээнбеков шайлоодон кийин бүтүрөлүп деп 20-жылы шайлоодон кийин ишке ашырабыз деп анан билесиң. Кийин мен азыр эмеге деле сунуштадым, азыркы бийликке, Садыр Нуркочоевичке да сунуштагам, ал жактырып аны пилоттук түргө ишке ашыргыла деп команда берген, бирок бүгүнкү күнгө чейин. Кайсы областта пилоттук? Ал жалпы Кыргызстан боюнча деле жасаса болот. Анан кийин же болбосо мен айткам жок дегенде Баткен облусуна ушуну жасайлы деген. Ошону бул команда берген, бирок бүгүнкү күнгө чейин ошону ишке ашырбай ататтар да. Бул программанын негизинде значит 5 жылдын ичинде Кыргызстанды толугу менен кедейчиликтен чыгарып кетсе болот да. Мындайча айтканда, жанагы минималдуу кирешесин 8.000ден кем болбой канчага чейин көтөрө аласыз? 8.000ге чейин. Анан кем болбош керек да, мисалы.
Егер айлықтарды ала тұрған болсақ 5 жыл, анан кейін сразу bir жолу эле көтөрбөй, жылын көтөрсө болот да. Мисалы, айлықтарды жылын 5.000-ден 10.000 сомго чейин көтөрсө болот. Ошондо 5 жылдын ичинде орто айлықтар 80.000-ге чейин чыгып калат да. Пенсияларды болсо 2.000-ге чейин жылын көтөрсө болот. Жылда? Жылда, 5 жылдын ичинде. Ошондо средний пенсия 25.000-дерге жеткирсе болот да. Даже анан да көпкө көтөрсө болот. Детский пособияларды дагы 10.000-ден кем эмес. Болуп калышы 15.000-ге чейин көтөрсө болот да. То есть мунун жолу бар. Мунун баардыгын эсеби менен Садын Оргожоевска деле айтып Мен таңгалам, эмне аларды мынча кармап турат? Мен ушул жагыны мен да түшүнбөй атам да. Мен более этеп айтып атам. Мен силерге предлагать этип атам, сунуштап атам. Анан тышкары мен ушуну ашырып берейин ишке деп, жардам берейин деп атам да. Анан мындайча да, ага аны ишке ашырыш үчүн мындай даярдык керек да. Сөзсүз. Даярдык керек. Дете мен айтып атам, 1 жылдык даярдык болсо, анан кийин уже баштасак болот. Анан жалпы эле сразу баштаганда пилоттук кылып туруп, кичинекей объемдон баштаса болот. Мисалы биздин ички дүң продукциябыз 900 миллиард сом болгон болсо, мен айтып атам 16 миллиард сомдон эле баштайлычы пилоттук кылып. Бирок ошол ВВП'нын 16 миллиарддык көлөмүнүн ичинде жанагы механизмдерди мен айткан, бүт бардык эмелер пландооду, ошол божомолдон баштап бүт баарын жана мен айтып кеткен нерселерди ошол 16 миллиарддын ичинде баарын иштеп чыкса болот. Ошого жарашан закондорду да оңдосо болот акырында. То есть бул жерде жанагындай революция эмес, эволюционный кадам сайын жасап ишке ашырса болот. А премьер-министрге айттыңыз беле? Премьер-министрди биринчи Мариповга берген болчу. Ал жигит анан 2 ай менен качып жүрүп, анан акырында кел деп болгондо көз ишке ашырайын деген алып кетип калды. Азыркы премьер кыйынбы? Азыркы эме Акылбек Усенбекович эмнегедир мындай баш тартып, мындай чочулап турат. Себеби мен ойлойм, бул кишинин өзүнүн мындай программасы бардай сезилет да. Же бул киши өзүнүн программасын так айтпады. Мындай кылсак деп бир идея кылбайсызбы? Сиз ал кишиден улуу кишисиз, премьерди да чакырып, президенттин кишисин да чакырып монда кылалы дегенге. Да, ошондой эмеге келишимге келгенбиз. Анан кийин мен айткам, ошондой эле болгондо, мисалы акыркы жолу Акылбек Усенбекович менен сүйлөшкөндө Акылбек Усенбекович айтты, Султанович, туру, давайте ушуну ишке ашыралы, мен макулмун деп. Чыгып кеткенден кийин, анан кийин Минэконом менен Минфин менен иштешибиз керек эле да. Минэкон, Минфин мындайча айтканда баш тартып, командалы элек качып калды да. Значит, командалы элек. Ошого менен муну президенттин указы менен эле ишке ашырыш керек деп. Ошого мен указдын эмесин деле, проектин деле даярдап койдум. Вот. Ошонун эме менен мындай бир рабочий группа түзүп, ошонун үстүнө даярдоо иштерин уже иштей башташ керек. Эң негизгиси бул элге жетиш керек. Кечирип коюңуз, элге жетиш керек. Эл ошону мына жерде бир мыйзам, стратегиялык пландоо боюнча биздин жашоо шартыбызды оңдой турган 5 жылдын ичинде кризистен алып чыга турган мыйзам бар экен. Аны эч ким карабай атыптыр, ушундай депутат жазып атыптыр деген нерсе кыргыз элине сиңиш керек. Балким сиз ошол жагындагы колго алыш керек. Эл деген эл да, сиз тетиги эле ак үйгө күйдө эле чимирилип атасыңар. Эл түшүнбөсө, азыр эл кокодон алган нерсе гана ишке ашып атпайбы? Да. Ошону азыр эми биринчиден мен ойлоп аттым эле да, биринчи бул дегендай мыйзамдын негизинде болуш керек да. Биринчи кезекте жанагы мен айтып аткан стратегиялык пландоо жөнүндө мыйзам керек. Ошону өткөрүш керек. Азыр ошону жасап атабыз. Андан тышкары эми акырындап элге муну түшүндүрүп атабыз акырындап. Анан мындайча айтканда, эгер депутаттар, например, ошол эле фракциялардан баштап кабинет министрликте ошонун деңгээлиде жакшы түшүнбөй өткөн нерсе элге түшүндүрүш. Жок, сиз жаңылышасыз. Эл абдан азыр көсөм. Элге жөнөкөй тил менен жеткирсеңер баары жетет. Бирок мен айтып атам, эң негизгиси эле бул жерде жанагы мен айткандай бүт бардыгы ачык жарык болот. Кечирип коюңуз, балким бул мындай мыйзамдын автору биз болбой калдык деп капа болушкандар да бар го дейм. Жок, мен даярмын алар. Бардыгын эле айтып, давайте баардыгыбызды кошолу. Мыйзам чегинде бүт бар. Канча киши ошону колдосо, автор болсо ошончолук жакшы. Өткөндө Гапыр Мадыминов деген агайыбыз азыр биз баарыбыз сыйынган ушу билим берүүдө бир жарык жолду көрсөткөндөй. Эң жөнөкөй жол ал, мындай бир. Ошол аксак агай айтты да,
мугалимдер менен, ата-энелер менен жолугушуп отурган жеринде билимден дагы тарбия маанилүү деп. Сиз кандай дейсиз? Мен ойлойм тууру. Себеби деген мындай болуп атат да, бул кишинин айтарын мен башкача айтат элем. Билим эгер руханий жагынан толуктанбаса, то есть тарбия болбосо, бул коркунучтуу болуп калат да. Мисалы жанагы сиз өзүң айткандай, эгер билими бар адам руханий дүйнөсү мындайча айтканда Тайкы болсо, анда бул коркунучтуу адам болуп калат, злой гений болуп калат. Мындайча айтканда, саясатчы болсо, андай саясатчы мындай эменин оюну мындай манипулировать эткен кишиге айланып калат да. Сиздин мыйзамга да керектир балким руханий. Ал деле керек. Мен экинчи анан бизнестин деле ошондой эле билими болуп туруп руханий дүйнөсү тайкы боло турган болсо, ал булар мындайча айтканда тоноочуга эле айланып калат да, мындайча айтканда. Ошондуктан бул абдан туура. Себеби деген билимди обязательно тарбия менен, анан кийин руханий мындай содержаниясы менен толтуруш керек да. Мыйзамдычы? Мыйзамды да балким ошол руханий дөөлөттөр менен бекемдеш керек. Жанагы как раз жанагы мен айтып аткан стратегиялык пландоо жөнүндө мыйзам именно мунун мындайча айткан эмеси, өзгөчөлүгү, мунун мындайча айтканда духовный содержаниясы бар да. Бар. Руханий составляющий бар. Киргизгенсиз. Анын ичинде бар да. Себебиден бул бардыгы Мисалы? Негизи, мисалы айтып атпайм, бүт барды ачык жарык болуш керек. Анан кийин негизинен бул бүт барды кыймылдарыбыз мамлекеттин күчөөчүсүнө, мамлекеттин өнүгүүсүнө жана кыргыз элинин жашоо тиричилигин жогортууга. Менин түшүнүгүмдө бул мыйзамды бүтүндөй ар бир мындай жанагыдай омоктуу ар бир өзүңүз бөлгөн бөлүм менен ар бирин карап чыгыш керек экен. Ар бири өзүнчө кепке арзыйт экен. Азыр сиздин мындай көтөргөн маселенин ичинде жогорку кеңеште айыл чарбасы укмуш көтөрөсүз. Айыл чарбасына абдан көп сунуштарды бергенсиз. Биздин бүгүнкү айыл чарбабыз, акыбалыбыз эртеңкибизге кашык салабы? Бүгүнкү күндө мен айыл чарба министрине айыл чарбаны мен эме кылсам, мындай сынга алсам, мындай адамды сынга албайм да, личностьти сынга албайм. Мен системаны сынга алам. Бирок ошол системанын башында конкретный киши болгондуктан ошол сын ошого тиешелүү болот дагы. Ошондуктан барды ойлоп атат, бул жанагы министрге эле кирешип алгандыр. Жок, мен жалпы эле системага эме кылып атам да. Эмне үчүн мен айыл чарбага негизинен басым коесуз? Басым коюп атам. Себеби деген биринчиден 70% элибиз айыл жеринде жашайт да. Анан эң негизи көйгөйлөрдүн бардыгы деле ошол айылда. Анан кийин ошону чечиши дагы ошол айылдын эгер региондордун проблемасын чече турган болсок, айрыкча жанагы биз айтып аткан жумуш жайыны, элдин кирешесини, жанагы шарттарын, образование, система эмелерин бардыгын ошол чече турган болсок, Кыргызстан эмес чечет да. Анан муну ошол жерде биринчи кезекте кайсы тармак аркылуу чечсе болот? Конечно, айыл чарба аркылуу да. Айыл чарбаны эгер өнүктүрө турган болсо 70% элибиз иш менен камсыз болот. Эгер айыл чарба менен байланыштуу жанагы тармактар өнүктүрүү тармактары болсо, пищевой, тамак аш, текстиль, допустим, химия эмелери. Айтор бүт айыл чарба менен байланыштуу жанагы өндүрүштөр, эгер айыл чарба менен биргеликте системдүү түрдө жана мен айткан пландоо түрдө эгер өнүгө баштаса, кыска эле мөөнөттөрдө бардыгы жакшы айлык маанага ээ болгон жумуш жайлар пайда болушуна мен ишенем да. Муну тез эле кылып койсо. Анан биринчи кезекте эң коркунучтуу бул продовольственный безопасность, жана азык-түлүк коопсуздугуну биринчи кезекте ошону жасаш керек да. Себеби деген адам баласы кийимсиз деле жашайт, допустим. Кандайдыр бир машинасы, техникасы, бирок курсагы ач болсо, бул 1 сааттан, 1 жума, бир суткадан ашык чыдай албайт адам. Ошондуктан эң эмени орустар айткандай, самый страшный бунты — это голодные бунты, да. Ошого
эгер биз өзүбүздүн коомубузду турукчулукта жакшылыкта кармайбыз десек, биринчи кезекте азык-түлүк коопсуздугун чечиш керек да. А бул жерде жанагы айыл чарба тармагы өтө маанилүү. Мен бир долбооруңуздун атына кызыктым, Теке-Секирик деген. Баткенде дейт. Эми биздин нарында да бар Теке-Секирик деген жер. Бирок аны атайын кирип карап чыктым, аябай түшүндүрүштү, жана сууну ыңгайлуу пайдаланып жашылдандыруу боюнча. Ошол долбоор эмне болуп атат? Түпкү максаты эмне? Азыр эми Теке-Секириктин идеясы каяктан пайда болгон? Мисалы, бизде 6 дарыя агат. Болгондо мындай ири дарыялар да. Ошонун биз 5%-ин деле Баткен облусу Кыргызстан пайдаланбайбыз да. Бүт башка Өзбекстан менен Тажикстан колдонот да. Ошол эле кезде бизде бир мындайча айтканда где-то 500 000 гектарга чейин жер мындай эле чөл жатат да, сууга муктаж болуп. Иштелбейт. Ошондуктан мен ошону эме кылдым эле. Теке-Секириктен мындайча айтканда бул системдүү эме да, системдүү мындай проект. Ал жерде Теке-Секирик деген жер эмнеси Теке-Секирик деген болуп. Ошол жерден илгери ошол жерден тосуп Баткенге чөйрөсүнө суу чыгарабыз деген немеде ошол жерде менсиз жер болгон да, дарыянын эмеси да. Бийиктиги где-то бир 100 метрге жакын, эндүүлүгү бир 25-30 метр, мындайча айтканда текелер чуркап келип туруп, ошол жерден бул жагын наркысы секирип өтүп кетчү экен. Ошол жер Теке-Секирик деп койчу. Ошол жерден жабыш керек деп. Ошонун бул программанын аты ошондой Теке-Секирик аталып калган да. Бул деле мен ойлоп чыккан проект эмес. Ал еще СССР маалында 60-жылы Сорончиев дейбиз. Сорончиев деген бир инженер болгон экен. Сиз жылдырып гана койдуңуз бүгүн. Идеяны ишке ашырганга аракет кылып. Мунун 2 составляющий бар да. Аны бүгүнкү күндө ошол значит дарыянын суу биздин Баткен өрөөнүсүнө чыгыш үчүн анын бийик немесин деңгээлин көтөрүш керек да. Ошондуктан дамба куруш керек ошол жерде. Дамба курганда биз 100 метрдик бийиктикке чыгат. Ошондон анан өз буту менен келет да суу эмеге. Анан дамбаны жөн эле куруп тосуп албай, одновременно ошол жерге гидроэлектростанция куруш керек деген эмени айтты. Ошондо где-то мамлекеттин күчү керек экен да. 100 мегаваттык гидроэлектростанция курулат да. Ошондон анан кийин эки жакты энергетический составляющий бар, анан кийин айыл чарба составляющий бар да, мындайча айтканда. Ошондо эгер ГЭС курула турган болсо, Баткен облусунун толугу менен камсыз кылат да. Ал эми Баткен районунда ошол значит суу бара турган болсо 70 000 гектар жер өздөштүрүлөт да. Бүгүнкү күндө Баткен облусу боюнча СССР убагында болгону 36 000 эле гектар суугат жерлер бар болгон. Бүгүнкү күндө ал жерлер деградирует этип, мен ойлойм бир 25-20 000 эле гектар суугат жерлер бар да, мындайча айтканда. Бул жерде болсо ошон менен бир эле райондо 70 000 гектар жер ачылып атат да. Ошондой эле сыяктуу Теке-Секирик сыяктуу эмелерди, проекттерди мисалы Лейлик районуна деле жасаса болот. Ал жерде деле эки чоң дарыя бар. Кадамжай районуна да жасаса болот. Ал жерде деле эки чоң дарыя бар. Ошол жерлерде мисалы Лейликте 60 000 гектар жерге чейин жер ачса болот. Баткенде Кадамжайда 50 000 гектар жерден ашык жер ачса болот. Айтсаңыз, Баткенде башка өрөөндө байлык чек ара болгон үчүн жанагыдай. Баткенде губернатордон көп нерсе көз карандыбы? Бүгүнкү күндө губернатор эчтекени чечпейт. Себеби деген губернатор бул мындай передачный звено да. Баягы 12 стульевди билесизби? Кыз менен жолугуп документтер алганда силер эмне кыласыңар? Биз астынан келген кагазды өдөгө чыгарып жеткиребиз, үстүнөн келген кагазды бияка ылдыйга жеткиребиз деген организациябыз дегендей эле болуп калган да. Азыр облустун губернатору деле ошондой. Колунда эчтекеси жок. Анан бийликте 3 эле рычаг бар да, мындай башкаруу рычаг 3 эле бар. Күч, акча, кадр. Ошонун эместе күчтөр баш ийбейт губернаторго. Акчасы жок, өзүнүн бюджети жок. Кадрды чечпейт. Даже ошол жерде өзүндө иштеп аткан ведущий специалисттин да кадрын өзү тандап ала албайт. Аны берде кадровый служба чечип берет ал жагынан. Мындайча айтканда, кадрларды
мындай ар бир жетекчиге өзү тандаганга мүмкүнчүлүк бербейт дагы, бу жерде центрде централизация кылып туруп, даже вот ведущий специалисттерге чейин бияктан чече турган болуп калганда, ушун дагы туура эмес да. Вот. Мен ойлойм. Мен жана мыйзам боюнча кайра. Анткени сиз оюңузга балким мен жупуну ой айтып атам, сизди мындай таарынбаңыз. Баткенге губернатор болуп кайра суранып. Эми бул чоң кыял болуп атат да кыргыздар үчүн жалпы. Анан ошол жерге Боул айткан мыйзамды пилоттук кылып киргизип ишке ашырбайсызбы? Бердимди, мен айтып атпаймынбы? Губернатордон эчтеке. Мына бул мыйзамга Туура келди. Даже азыр мына айтып атпайбы, күчөттү кандай. Ошондой болгондо деле эчтекени чечпейт ал жерде чал киши. Айтып атпайм, кадрды чечпейт, акчасы жок. Күчтөр жок, пилоттук кылсаңыз, балким президент башкача шарттарды түзөт. Мен сизге айтып атам, эгер мен ошону билгенимде, что губернатордун колунан эчтеке келбейт деп, мен качан эле депутат болмокмун. Себеби мен ошол убакта депутат болгонго мүмкүнчүлүк, Бакиевдин убагында эле депутат, Атамбаевдин убагында эле депутат болсун. Оказывается, биякта туруп көп нерсени кайра чечсе болот экен. Мен теке секирикте ошол губернатор болуп жүрүп, андан кийин ошончо 10 жылдан бери баардыгына кат жазып, андай кылып, элди дагы жаздыртып, андай кылып, колдон келбеген нерсени депутат болуп туруп уже ишке жылдырып атам. Себеби бүгүнкү күндө ошол эменин мындайча ал жерде $350 миллион керек болот дагы. Биз мындай предварительный эле ТОсуну, алдын ала ТОсуну эле түзгөнбүз да. Бирок ал инвестиционный ТО түзүш керек да. Аны үчүн геодезический, географический ар түрдүү изилдөөлөр жүргүзүш керек да. Өзүңүздүн жообуңузга анда. Вот, ошондуктан азыр мен муну Акылбек Үсөнбековичке рахмат, ал 500 миллион сомду бөлдү, ошону эми жанагы инвестиция проектини жылдырасыз. ТОсуну жасап ататтар, Кытай менен уже институттары менен сүйлөшүп ататтар, уже жанагы изилдөө иштерини уже ошол жерде буюрса баштайт. Жакшы, бирок моралдык суроо. Бул эми күздө өткөрөбүз, анан 5 жыл өмүр жетеби? Кайрат жетеби? Бу жерде мындай да, мен ойлойм баардыгын мен ошону эмеге түшүндүргүм келет да, азыркы отурган бийликтерге. Ошого мен айтып атам, мен күчүм барда жардам берейин, ушуну ишке ашырып коелучу. Бул силердин эле результатыңар болуп эсептелсин. Но бирок мен жанагы ошол ойду ашырып койсоң жакшы болот деп жанагыларды айтып ошону мындай эмесиге жеткиргенге аракет кылып атам бийликке. Азыр мына Евразес өтүп атат, тиякта. Дүйнө өзгөрүп баратат, бир эмес 3 ордо түзүлгөнү турат, чын-чынына келгенде. Ошол эле ордолор, ошо Кытай, Россия, Америка менен Батыш, түштүк. Мына ошол ордолордо Кыргызстан кандай орунда болот? Мындай чын-чынына келгенде жаштарды карап туруп ишенесизби ушул мыйзамга да шайкеш болот, келечегибизге да шайкеш болот деп? Мен айткым келет да, мен эгер тарыхты алып келе турган болсок, 3000 жылдын ичинде жанагы геосаясий, дүйнөлүк геосаясий борборлор өзгөргөн жок вообще. Ошол ойдон эле турат. Просто мураскерлери башка болуп атат да. Мисалы 3 жыл миң, даже 5 жыл миң жыл мурун деле 3 эле борбор болгон геосаясий. Биринчиси Кытай, ошол эле улуу Кытай деп коебуз. Экинчиси улуу Талаа, үчүнчүсү Рим. Улуу Рим. Азыр эми 5000, 3000 жыл өткөндөн кийин деле ошол эле борборлор. Ошол Римдин ролуна Батыш менен жанагы кошулган штаттар башында турган Батыш. Улуу Талааңызчы? Улуу Талаанын мураскери азыр Россия болуп атат. Бирок ошол Улуу Талаага барды киргенде, Улуу Талаага мисалы Кытайдын түндүк жагы толугу менен кирген, Индия толугу менен кирген, Афганистан толугу менен кирген. Мындайча айтканда ошол Улуу Талаанын эмесиге даже Персия деле кирип кеткен, хотя Персия өзүнчө эле эме болуп атат деп. Ошондуктан мындайча айтканда, бирок Россиян эмнеге үчүн мындай өздөрүнү Улуу Талаан мураскер экен деп таппай атат да бүгүнкү күнгө чейин. Бирок жанагы союз бузулганда Ельцин,
анан Украина, Белоруссия, Россия болуп туруп өздөрүнчө бизге Беловежский пуща. Беловежский пущада СССРди бузган деле ошондой үмүт менен бузган. Азыр биз бу жерди бузуп туруп, азиаттардан баардыгынан кутулабыз дагы, анан кийин Европага кошулуп өзүбүзчө дагы бир мощный болобуз деп ойлогон да, себеби өздөрүн европеец. Бирок алар өздөрүн европеец деп, европеец деп эсептегени менен Европаларды кошпойт эле. аларды европеец деп эсептебейт. Алардын нукры азиатсыңар деп айтат, айрыкча орустарды. Мисалы, эмеге барсаңыз, мен көп жолу Англияга чыктым, англичандар мисалы да. Алар айтат, биз орус менен барганбыз да, мен жетекчимен, орус кишимен. Ал кишини айтып, ай, буга караганда сен больше европеецсиң деп атпайбы мени. Это вообще өзгөрбөйт, бул оңолбойт деген сөздү айтты да. Ошондуктан булар мына СССРди бузуп анан кийин кошулабыз деген менен карабайсыңарбы? 30 жылдан бери киргизгиле деп эме кылды, не то что үйүнө, короосуна киргизбеди да буларды. Карабайсыңарбы? Кайра эле биз тарапты карап туруп атышпайбы? Дарбазасынын алдында эле деп селеп эле турат го. Дарбасынан нарага короосуна киргизбеди. Ошону түшүнүп эми согушуп ататтар. Ошондуктан бу жерде мындай да, мен өзүм коллегаларыма, орус коллегаларыма көп айтам да, силер Алтын Ордонун улуу талаанын мураскерибиз деп эле айтсаңар, ошондо анан кийин жанагы баардык силерге кошулат ушулар. Бүт түрк элдери, Азия элдери, Кытайдын, Монголия, Индия баардык силерге кошулат. Себебиден илгертен булардын менталитети, булар тарыхты жакшы билет силерге караганда, ким кандай экенин. Демек биз түпкү нерсебизди кыргыздар эстеп жүрүшүбүз керек. Ошондо түпкү нерсе. Себеби деген биз мындайча айтканда, биз кыргыздар жайык аяктагында мен айтат элем, улуу талаада биздин жайыбыз. Понимаете? Себеби деген биз только улуу талаа менен эме кылып калабыз. Кытай бизге мындайча айтканда менталитети жагынан деле туура келбейт да. Ошондуктан бул азыр мисалы Россиянын эмеси, Путин азыр булар сразу баягы өздөрүнүн жанагы третий Рим болобуз деп өзүнчө булар деле третий Рим болобуз деп 17-кылымда деле аракет кылган, бирок третий Римди алар кошподу. Азыр эми жанагы 91-жылы деле третий Рим болобуз деп кайра өзүбүз киребиз да, ал деле болбой калды. Эми бүгүнкү күндө ошол саясаттан 500-700 жылдан бери мындай расмий саясат жүргүзүп аткан Россиянын анан баш тартышы кыйын да. Ошондуктан акырындап тартып атат да. Мисалы Путин ала турган болсок, Куликовский битваны бул граждандык согуш деп тартты. Ооба. Понимаете? Ол эмнени айтып атат? Ал жерде мындайча айтканда граждандык согуш, ал жакта бул жакта да азиаттар, буяктан да тияктан да мындайча айтканда бийлик талашып эме кылган. Вот, анан ошондуктан кече жакында Путин айтты, кыргыздар бул түрк дүйнөсүнүн өзөгү деп айтты да. Алтай цивилизациясы. Алтай цивилизациясынын өзөгү деди. Алтай цивилизациясы. Алтай цивилизациясынын түрк дүйнөсүнүн өзөгү деп айтты, мындайча. Улуу талаа дегендин өзү эч нерсеге баш ийбеген оңой менен. Металлургияны, колесону, атты эме кылгандары, эң передовой эмелер, технологиялар, военный технологиялар, куралдар барды бизден жаралган. Ошондуктан биздин бабалар жеңип жүргөн бүт. Аныңыз туура. 1,5 жыл бардын башкарганы бул жөн эле эместен эмес. Бул ушул жагынан, технология жагынан, билим жагынан, анан кийин жанагы мамлекетти түзүү жагынан биз алдыда болгонбуз да. Күчтүү болгонубуз үчүн 1,5 жыл дүйнөнү башкарып турганбыз. Другое дело, кийин 1,5 жылда мындай эме болуп калат. Биз вечныйбыз деп түшүнүк болуп калган. Түбөлүккө эчтеке болбойбуз. Жердин астында, көктүн астында. Биз гана жердин биндигибиз деп. Биз гана деп ошонтип анан көңүл бурбай, ошондо анан кийин бириге бирини салып, мындай улуу талааны эч ким басып жеңе алган эмес. Улуу талааны бириге бирини салып таркалап салган да. Ошол талкаланып, ошол улуулугубуздан, ошол технологиябызды, ошол баягы жетишкендигибизди бүт бардыгын биз жоготуп койдук да. Мисалы азыр калыбына келтиргенге жеке кыргыздар үчүн мисалы сөзсүз идеология керекпи? Сөзсүз эмне кылыш керек? Бул жерде мындай идеология Кыргызстанды мен айтып атпайм, бутуна тургузуп коюш 5 жылдын эле иши. Биз элибиз да ошого даяр. Байлыгыбыз да достаточно, территориябыз да достаточно. Анан кийин мындай эмебиз, мындайча айтканда, кыргыз эли бул жоокер эл. Мындай тартиптүү эл да, просто күчтүү, сабаттуу, күчтүү, мындай таза
чын дилиден эме кылам деген лидер керек да. Өз эмесин билген, так билген, кантип чыгарып кетишин так билген бир лидер болсо, ошону эл ээрчийт. Азыр бүгүнкү күндө эл кимди ээрчисин билбей калды. Чынын айткандачы. Ошондуктан эгер чыга турган болсо эл ээрчийт обязательно. Эмне лидер сөзсүз ушу 40 жашта болуш керек, 50 жашта болуш керек. Жашы не имеет значения. Жашы не имеет значения. Мисалы, Ден Сяопин деле эме болгондо 75-ке кирип калган киши болчу. Жанагы Чоң реформаларды баштаган. Ошондуктан эмеге салып берип туруп, системага салып берип турган жаштарга өткөрүп бербеди. То есть бул жерде аябай чоң жоопкерчилик болуш керек да. Саясатчы деген эгер жоопкерчилиги жок болсо, бул уже мындай коркунуч түзүлүп калат да. Элди да жүдөйт, өзү да жүдөйт. Ошондуктан саясатчы деген чоң саясатчы болуш үчүн биринчи кезекте руханий дүйнөсү бай болуш керек да. Рахмат сизге. Саясатчылардан биринчи жолу угуп атабыз, руханий дүйнө бай болуш керек деген. Ушуңуздан тайбаңыз. Ийгилик каалайм, агай. Биринчиден, экинчиден сизди уккандан бери жакшы жомок уккан кишидей сүнчүрөбүз. Анан ал жомокту ишке ашырыш, баары бир жомоктун аягы биз окуган кыргыз эл жомокторунда жакшы бүтчү эмес беле. Эми ошону төлгө тартып жакшы бүтсүн дейлик. Биздин программа, биздин сайт, же болбосо кесиптештер сизди дайыма колдогонго биз аракет кылалык, элге жеткирүүгө. Анткени бул жалпыбыздын ишибиз. Эң негизгиси мындай кайратыңыздан кетпеңиз, анткени саясий чөйрө батма окотот кыйындарды. Ошол нерсеге менимче сиз жаш эмеспиз, сиз пайгамбар жашынан өтүп калган учурда азыр киришип атасыз. Ылайым ошол күчүңүз, эркиңиз, өмүрүңүз, ден соолугуңуз, тажрыйбаңыз жетсин. Мен бул биздин маягибиз акыркы болот деп ойлобойм. Менимче жанагы программаны, сиздин мыйзамдын ар бирине биз убакыт беребиз деп мен сөз берем. Бүгүн убактыңызды бөлүп келгениңизге мен ыраазычылык билдирейин. Арыбаңыз, агай. Урматтуу замандаштар, адатта кыргыздар алдыңкы өзүнүн келечегине кашык салгандарды сыйлайт. Бүгүн ошондой биздин 5 жылда бизди жакырчылыктан чыгарууга, алдыңкы 15 жылдагы биздин ийгиликтерибизге кашык салган мыйзам жазып, ошого аракеттенип аткан Айжигитовдун сөзү менимче эч кимдерди кайдыгер калтырбаса керек. Буюрса, кыялдар орундалсын. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.